gün cebi etip gelekti ceus kekelgen gün şu günü dünyaga ulu tıştı koynagon unutulbay tez kaçan ulu ceyin koygon kıygın sahip soğuştan kızıl asker jeñdi dep kılkı daşatmayam da kızıl tuya cebi et. Мына балам төшөгүнөн турду бат. Мойнуман кучактады булдурап. Алаканын өптүм дагы баламдын. Тез согушту ойлоп турдум тунжурап. Ызылдаган октор тына калганда от жүрөктөр мекенин деп кагылган. Алдына тайман бастан барышты, эл жер үчүн душман менен атышты. Эч тайман бас биздин баатыр аталар, эли бизге жеңиш менен кайтышты. Улу жеңиш майрамды, тозот элим жайдары, тынчтык болсун жеримде, табылат башка калганы.